саяси кырдаал өзгөрүп атат. Негизи бул процесс катары, албетте, күн сайын жаңы тараптан өнүгүүнү көрүп атабыз. Себеби, мисалы, Карамжан Илмиянов камакка алынгандан кийин эле, ну тиякта башкача баа берсе деле болот да. Негизи Атамбаев президент учурунда Данияр Нарынбаев деле анын администрациясынын жетекчиси болгондо ал деле 150 миң доллар параны алып эле камакка салынып 3 жылга эркиндиктен кесилген да. И негизи вот ошо Илмияновду караганда тиякта ушу бизнесмен анын аты мындай эле айтылган эмес 150 миң доллар пара берген экен. А Икрамжан Илмиянов ал учурда президенттин администрациясынын жетекчисинин орун басары болгон экен деп көрсөтүлгөн. Бул биринчиден баягы эле кадр маселе болуп атат. Негизи Илмиянов мындай тажрыйбалуу аппаратчик эмес, профессионал эмес, мамлекеттик кызматта иштеген эмес, көбүнчө ишенимдүү адам болуп катары иштеп жүргөн. Ошонун негизинде эле мындай жогорку кызматка ээ болуп калган да. Бул бир маселе. Экинчи маселе ошо Данияр Нарынбаев камакка алынганда Алмазбек Атамбаев өзү эле айткан да, мен өзүмдүн балдарына айтып атам, каражат керек болсо, акча керек болсо, мага керек эле кайрылга мен берем деп. Но бирок ушуну айтканда өзүңөр эле карап койбойсуңарбы? Икрамжан Илмиянов ошол мезгилде эле пара алган мезгилде эле администрациянын жетекчисинин орун басары болгондо эле 150 миң долларды параны алып эле чөнтөгүнө салып койгон экен. Бул деген негизи жаман көрсөткүч болуп атат Атамбаев үчүн эле. То есть ал айтып атканда балдарыма айттым, алар жакшы эле аткарып атат, бирок ишенимдүү адам ишенимсиз ишти кылып койгон экен. Бул биринчиден. Экинчиден ушундай окуялар болгондо мындай айткандай баягы эле мамлекеттик кызматчыларга жакшы эскертүү болуп атат. Мыйзамдарды билиш керек, мыйзамдын чегинде иштеш керек.